Бишкек шаарында илдет көбөйүп кеткендигине байланыштуу баш калаадагы 4 районго стационардык борборлор ачылды. Учурда аталган медициналык борборлордо бардык бейтаптарга көмөк көрсөтүшүүдө. Арча Бешик конушундагы Газпром спорт комплексинин аянтында турабыз. Бул жерде кошумча стационардык пункт ачылган. Бул жерде атайын ооруларды дарыгерлер кабыл алышууда. Бирок оорулардын саны көп болгондуктан дарыгерлер жетишпей жаткандыгын айтышууда. Ленин районунда 90 бейтапка орун даярдалып, дарыгерлер тынымсыз иштеп жатышат. Медициналык адистердин жетиштиги көйгөй жаратууда. Биздин больницаларда иштеген, поликлиникаларда иштеген кесиптештерибизден суранат элек, келип жардам берсеңиздер, жетишпей атабыз. Врачтар чындыгында аябай жетишпегенде, илагыдай эле абал болуп кетет. Свердлов райондук стационардык борборунда элдин агымы өтө эле көп болуп, бейтаптардын ортосунда аралык сакталбай, дарыгерлер менен элдин ортосунда пикир келишпестиктер орун алууда. Аталган борбордо 150 орун даярдалып, жалпы 265 адам кайрылган. Алардын ичинен 2 киши каза тапкан. Врачка менен только чисто капельницага экинчиден үчүнчүгө алып аткандардын, пожалуйста, гиресиз, врачка дегенде очередьте турбайбы? Октябрь районунда 140 орун даярдалып, жалпы 520 адам кайрылган. 2 адам стационарга жаткырылып, бир бейтап көз жумган. Дарыгерлердин айтымында оор абалда келген бейтаптардын саны арбын болуп жаткандыгын билдиришүүдө. Биринчи күнү келген күн эле 217 киши принимать эттик, 248 манипуляциялар көп болду 600 чейин. Эми күндөн күнгө көбөйүп атат. Азыркы учурда бизде 6 врач, 11 медсестра. 2 санитарыбыз бар пока. Эми бүгүнкү күндө пациенттер аябай көп келип атат, себеби баягы үйүндө жата берип көпчүлүгү күчөтүп алгандар болуш керек. Бирок ошо менен баары бир колдон келген жардамды берип атабыз. 1 май районунда 150 орун даярдалып 587 адам кайрылган. Алардын ичинен 570 астма укол жана тийиштүү медициналык жардам алса 14 бейтапка кеңеш берилген. 3 адам стационарга жаткырылган. Медициналык борборлордо кезек күтүп жардам күткөн карапайым жарандардын да кезеги узун. Антим врачтар да жетишпей атат. 118-ге, 112-ге, 103-кө чалсак албайт. Температура болуп, алып барсак орун жок. Жаткырганга место жок деп. Коридор, салдырларга жаткырып, тинтип алып кеткендер болуп атышат. Ошо эме. Дагы ушундай ушундайларды көп көп ачып кийсе жакшы болот элем, элди эме кылып кичине элди кичине үндөп жакшы жака үндөп. Элдин көптүгүн карачы балам, тегеретей элдин көптүгү. Ана 233 номерди алдым, али жаңы 93 орунду чакырып атат. 7-чи канал буга чейин колунда бар ишкерлерди ашыкча жайларын оорукана үчүн бергиле деп чакырык жасап келген. Эми минтип биздин каналдын чакырыктары да ишке ашып, айрым жарандар менчик жайларын оорукана катары берүүдө. Чет жерде жүргөн мекендештерибиз да жөн карап турбастан өз ыктыярлары менен Орусиядан келген 23 дарыгер улуттук госпиталда иштеп башташты. Ошондой эле аймактардан келген 106 дарыгер Бишкектеги ооруканаларда бейтаптарга жардамын көрсөтүп жатышат. Мына 106 медициналык кызматкер, маселе 106 медициналык кызматкер жер-жерлерден келип мына Бишкекке жардам берип атат. Бишкекте мына 30% тегерегинде деп айттым. Азыр андан да көбөйүп кетти. Медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө ооруп атат. Өздөрү ооруп атат, же контакт болуп обсервацияда жатат. Ошондуктан жетишпегендиги, кадр жетишпегендиги бүгүн да байкалууда. Мындан тышкары дагы айтып кетиш керек, кече чоң ыраазычылык билип Россия Федерациясынан 23 медициналык кызматкер келди. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Бишкек шаарында ырбап кеткен илдетти башка аймактарга жайылтып ийбеш үчүн алдын ала иш чаралары көрүлүшү керектигин билдирген. Чүй облустук администрациясынын маалыматына ылайык, кырдаал көзөмөлдөнүп, ээн эркин жүргөндөргө тыюу салынып жатыптыр. Бирок экономикалык шартка байланыштуу Чүй облусунан башка облустарга каттам жабылбайт экен. Такылдетти каттамды областтардан жабылганда анда туура эмес болуп калат. Ошондуктан бул чектөө коюш керек, баягы жөн эле кажети жок келип кеткенге чектөө коюш керек, андай экономикалык баягы
товарларды ташуу бар, айыл чарба иши жүрүп атат, заводдор иштеп атат, алардын баягы вактылуу режимге иштеп кеткенге ошондой тапшырат берди. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.